Не урло сал бул же сал. Билбейм же ошол кайсы эле кайсын карап атасың билбей калдым да мен. Жа бул үч кыз. Үч кыз. Бургулат экен. Касыгыстар кылыптыр. Бул жерде билер. Эй кушка. Жакшы карашың. Урахман байкенин кыздары бир куртта көргөндүрбай э? Ошону бүткө берип тура алсак болобу? Кечиндер эле акчасын берейин, жиним келсе дейт. Сынып калса мен төлөйм. Чыксаңыз. Качаңыз. Пайже, мен төлөйм. Ким эле? Качаңыз. 230 сом. Базар боюнча эң арзан бизде экен. Оригинал да, оригинал алды. А берки кара күрөктөр сатып атпайбы? Алаң тырс эле дейчет да. Ушуну түшө албайбыз да, ушуну түшө албайбыз. 100 сом, 100 сом чөтөңө да алып атпайбыз экен. 100 сом арзан кылып сатып атабыз. Алам эле акы. Тигилер алып уже кетип калганда кесип экен да? Азыр сүрөтүмө дилем бүт барына уятып алсам. Айтерсиз менин ала берейин. Интернетке кетирейин дегизчи. Лампочка. Калтыр бирге түшүрмүш бол сумкасынчы. Ошентип анда камераны тосуп алышып коет да. Телефон берип жатат. Мен эч жакка көрмөкмүн тетиги көргөнмүн. Байкап калышты экен жежени келгенде. Нар басып кетишпеди сразу. А даже байкаганы жок окшойт а, смело салып турлу ар басып кетишпеди. Кенже неме Кешаны билбейт неме деле экен. Турбайт деле экен да. Кара немеди албады ошонун дагы. Салган атышат. А мындай. Кистичка бу эмне? Тилгөн каранын эмне кыларын билбей калышты да сен келгендечи келип менин көзүмдө төлөп койгондурбайбы төлөп коюш керек болуп калды муну андан кийин барып алып да сен чыгып кеткенден кийин да бирдеме кылып атпайбы кенже жазы бочка деп эшиктен көрө турганда мен чыгып кетем сен чыгып кеттиң шак карады тигилер муяктан бирдеме алат экен да эмне болот эки жерде 15